Якутиянын аэропорту жарылуучу зат коюлган деген кабардан кийин убактылуу ишин токтоттуу. Маалыматка ылайык, эртең мененки саат 14 чамасында коопсуздук кызматына аэропортко бомба коюлган деген кабар келип түшкөн. Билдирүүдөн кийин аба майданынан учуу каттамдары жана кабыл алуу убактылуу токтотулуп, имараттан 250 ашуун жүргүнчүлөр чыгарылды. Учурда аэропорт курчоого алынып, издөө иштери жүргүзүлүүдө. Кытайдагы жер көчкүдөн дайынсыз жоголгон кишилердин саны 91 жетти. Эскерте кетсек, өткөн суткада Шэньчжэнь шаарындагы өнөр жайлуу аймакта жер көчкү катталып, бир нече турак үйлөрдү басып калган. Буга чейин 59 киши дайынсыз болуп жаткан, бирок бир сутка ичинде алардын саны 91 өстү. Кырсык курулуштагы ашыкча көлөмдөгү чыгындылардан келип чыккан. Учурда окуя болгон жерде издөө иштери уланууда. Индонезиянын Сулавеси аралында кырсыктаган кеменин курмандыктары өсүүдө. Акыркы маалыматтарга ылайык, учурда каза болгон 3 кишинин денеси табылды. Андан сырткары дайынсыз жоголгондордун саны 80 ашты. Белгилей кетсек, жүргүнчүлөрдү ташуучу кеме 12 декабрь күнү Калака шаарынан Сулавесини көздөй 118 жүргүнчү менен жөнөп кеткен. Паром жолго чыккандан бир нече убакыттан кийин кеме кырсыктап жаткандыгы тууралуу билдирүү түшүп, андан соң чөгүп кеткен. Окуя болгон жерден 39 киши куткарылып, калгандарын издөө уланып жатат.